Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ынтымак телеканалында чарпа эле көрсөтүүсү жана анын алып баруучусу мен Расул Абазбеков. Биз өз көрсөтүүлөрүбүздө коомдук актуалдуу жана кызыгууну жараткан суроо маселелерди талкуулайбыз. Статистикага ылайык, дүйнөдө ар бир 700 наристенин бири Даун синдрому менен төрөлөт. Даун синдрому бар адамдар башкалардан өздөрүнүн хромосомаларынын саны менен айырмаланат. Кадыресе адамдарда 46 дана хромосома болсо, аларда 47 хромосома бар деп эсептелет. Алгачкы жолу бул илдетти 1866 жылы Джон Даун аныктаган. Ошондон бери бул илдет анын атын алып жүрөт. Ал эми Даун менен жабыркаган адамдардын биринчи эл аралык күнү 2006 жылдын 21 мартында белгиленген. Кыргызстанда, анын ичинде Ош шаарында мындай диагноз менен төрөлгөн балдардын абалы кандай? Ата-энелер эмнеге муктаж? Алардын билим алууга болгон укугу канчалык деңгээлде корголуп ишке ашууда деген суроолорго жооп алуу үчүн бүгүн студияга конокторду чакырганбыз. Чарпа электин бүгүнкү коноктору Жылдыз Туратбекова, Центр айы коомдук кайрымдуулук фондунун өкүлү. Салтанат Жолдошова, Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын адиси. Биринчи суроом Жылдыз айым сизден болсун. Даун синдрому менен төрөлгөн балдарды адатта мындай өзгөчө балдар деп аташат. Анан ушул бир хромосомасы ашча болуп төрөлөт деп айтат. Сиздер дагы былтыркы жылдан баштап ушул ата-энелердин демилгеси менен ушундай Даун синдрому менен төрөлгөн балдардын ата-энелери биригип кайрымдуулук фондун түзгөн экенсиздер. Айтсаңыз, ата-эне катары Даун синдрому менен төрөлгөн балдарды кайсы мезгилден баштап белгилүү боло баштайт? Анын диагнозу кайсы мезгилден баштап аныкталат? Анан эмне үчүн аларды бир өзгөчөлүгү бар балдар деп айтабыз? Төрөлгөндөн кийин эле бала уже жарык дүйнөгө келгенден кийин эле кадимки балдарыбыздан айырмаланып, кичине секинирээк ыйлайт экен. Анан бетинин түзүлүшү, бир-эки ушул моюнунда шейная складка деп коет. Ошол чем башка кадимки балдарга караганда кичине нормадан ашыкчараак болот экен да. Ошол себептерден улам анан Даун синдрому менен төрөлгөн балдардын эң биринчи жанагы слабый жери бул булчуңдардын өтө слабыйлыгы. Мышцы слабый деп коет да. Кадимки баланы көтөргөнүңдө, кадимки балада кичине мындай мышцы болуп бала чир алса, биздин балдар кадимки как будто сөөгү жоктой болот да. Көтөргөнүңүздө бала бош болот. Ошол признактарынан улам бизде ошол бала төрөлгөндөн кийин эле энелерге баягы диагнозду айтышат да. Анан бул жер дагы туура эмес экен, себеби дегенде өзү туура жагы бул признактары балада көрүндүбү? Анализ деген болот, кариотип деген анализ. Бул негизги ушул синдром Дауна аныктоочу анализ да. Синдром Дауна дегенден кийин бул диагноз дагы 3 түргө бөлүнөт да. 3 формасы деп коет. 3 формасы бар. Ошол кайсы формада ашыкча хромосома именно кайсыл клеткадан кеткен, ошону аныкташ керек да. Ошол диагноздан кийин, диагноздан аныкталып, балада ошол ашыкча хромосома чыккандан кийин анан ата-энеге уже мындай 100%га айтыш керек да, балаңызда тилекке каршы ушундай Даун синдрому диагнозу менен төрөлдү депчи. Анан бизде эми азыр ошол нерселер жок да. Жеке өзүңүз канча жашына келгенде так билдиңиз? Биз төрөлгөндө эле мен ушул 24 жашымда төрөгөм баламды. Биздин тоң уулубуз, чоң балабыз. Кош бойлуу мезгилинде биз да билген эмеспиз. Анан бала төрөлгөндөн кийин экинчи күнү бизге айтты. Баладан ушул бир-эки признактарын эме кылып, жана невропатолог деген адис болот. Ошол невропатологдон консультация алгыла деп бизди ошол жака жөнөткөн. Анан ал жака баргандан кийин ал эже уже бизге мына балаңар синдром Дауна эмес, бизде Даун оорусу менен төрөлдү деп айтат да. Бул дагы түшүнүк, бул өтө чоң роль ойнойт да. Ошол ата-энеге кандай биринчи айтса, ата-эне ошондой кабыл алып, ошондой калып кетет да. Ошон үчүн бул жерде бир эле адис эмес, 2-3 адис психологдор, невропатологдор баары биргелешип, генетиктер чогуу биргелип иштеш керек да. Бизге ошол Даун оорусу деп айтты. Биз башында түшүнүгүбүз жок болчу. Даун деген сөздү уккан эмеспиз. Жанагын айткандан кийин эле биз эми оорулуу экен деп түшүндүк да. Биз эле оорулуу дегенден кийин биз ушу баланы дарылаш керек деп түшүнүп баштайбыз да. Биз
мен эми калп айтпасам ушул 1 жылдын ичинде баланы дарылаганга эле аракет кылып жүрдүк да. Анан ушул эми Кудайга шүгүр азыр 21 кылым интернет өнүккөн мезгил. Өзүбүз ушул интернет тармагын жакшы билгенибиз үчүн биз өзүбүз ушул интернеттен бүт маалыматты изилдеп баштадык. Кыргызстандан бөлөк уже мына Россия бизге жакын, Россия, Казакстан жергелесинде уже ошо бизге окшогон фонддор уже түптөлүп ошол жерде фонддор иш алып барып, бүт даун синдрому боюнча туура аныкталган, тастыкталган маалыматтарды жарыялап мындай неме кылып элге таратып баштады. Биз ошолордун маалыматтары менен кариотип деген анализди угуп, ошону биринчи жолу биз ошол балам 6 айлык мезгилинде ал бизде Кыргызстанда бир эле Бишкекте жасалат. Баладан кан алат, канды ошол өстүрүп, клетканы көрүп туруп, анан кайсыл хромосомадан нарушение кеткен да. Бүгүн канча жашында бүгүн? Менин балам азыр 5 жашта. 5 жашка, 5 жашта. Балдар бакчасына барат? Барат, 2 жашынан баштап барат. Барат. Балдар бакчасына барганда эч кандай маселе жаралган жокпу? Жаралды. Бул Кыргызстанда глобальный проблема десем болот. Себеби дегенде ушул туура эмес түшүнүктөрдөн, туура эмес маалыматтардан улам биздин балдарды көп жерге кабыл алышпайт. Прям албайбыз десе дагы неме дейт, биз мындай балдар менен кантип мамиле жасоону билбейбиз дейт. Себеби дегенде эми албетте өзгөчөлүктөрү бар. Ошон үчүн баягы мамлекеттик бала бакчаларда бир группада эми азыр өзүңүздөр билесиздер 50-60 да шаардачы. Анан 50-60 баланын арасында бул балага кичине эми өзгөчө мамиле керек да. Анан бул жерде биринчи очередь ошол садикте бала бакчада иштеген эжекеси, жанагы нянька деп коебуз, ошолору алар биринчи информированный болуш керек да. Ошол нерселер жоктугунан бизде көп жерлерде биздин балдарды алышпайт, кабыл алышпайт. Сиздин балаңыз азыр мамлекеттик балдар бакчасына барабы же жеке? Жок, биз мамлекеттик бала бакчага кайрылып көрбөдүк. Ачыгын айтканда ошол баланын көптүгүнөн улам мен кайрылып көрбөдүм. Жеке бакчага биз ошол 2 жаштан баштап жеке бакчаларга барабыз. Шаарда. Шаарда мына Сантара юк деп сиздер өзүңүздөр түзгөн экенсиздер. Шаарда канча бала бар ушундай? Бизде негизи статистика жүрүлбөйт экен. Бирок биз акыркы бир чоң иш чара өткөргөндө аракет кылдык болушунча. Шаардын өзүндө эле, Ош шаарынын өзүндө учетко турган жана поликлиникалардан биз эсебин алганда 50ге жакын баланы алдык. Бул турулгандан баштап 16 жашка чейинкилер. 50дөй бар? 50дөй. Бул так маалымат эмес, андан көп. Рахмат чоң. Салтан айым, мына Жылдыз эжеке да айтып кетти, коомго аралаштыруудагы маселе бар депчи. Бүгүнкү күндө биздин коомдо, Кыргыз Республикасында бул балдардын, даун синдрому менен төрөлгөн балдардын мыйзамдык статусу кандай? Мыйзам менен корголгонбу? Алардын билим алууга болгон укугу канчалык деңгээлде корголгон? Кыргызстандан сырткары дүйнөлүк практикада кандай жалпысынан эле? Булардын укугу мындай кордолгон деп айта албайм, корголгон деп айта алам. Себеби буларга акысыз билим берүү, алар акысыз дарыланууга укугу бар. Башка эле тегиз башка эле баягы элдер, башка балдар сыяктуу эле укугу бар. Анан туура айтат Жылдыз айткандай, ушу негизинен балдар бакчасына барганда жекече мамиле керек аларгачы. Азыр чындыгында мамлекеттик бала бакчаларга баарыбызга белгилүү болгондой эле балдардын саны көп. Анан окутулбаган, билимсиз деп айтылганы дагы ага мен кошула алам. Не дегенде биз булар үчүн мындай бала бакчадагы тарбиячыларды, бала бакчадагы баягы жардамчы тарбиячыларды окутушубуз керек. Эми окуткан күндө деле баягы ата-энелер коптоно берет экен да. Жок, кокус балам кайрадан ооруп калса эмне болот? Көпчүлүк балдардын ичинде кандай болуп калат деп. Анан бирок кээ бирлери ушу аралашып көрсүнчү деп каражаты жеткени бар, жетпегени бар, анан беришип атат да. Андай балдар бакчага бергени дагы бар. Ал ата-энелер менен дагы биз байланышып биз билебиз. Мисалы бизде жылда Ош шаардык билим берүү башкармалыгы тарабынан
педагогика, психология, медициналык ПМПК деп өткөрүлөт, комиссия уюштурулат. Ошол уюштурулганда биздин шаардагы мына 36-чы, 25-чи эки бала бакчабыз бар. 36-чы бала бакчабызда баягы тили кекеч балдар үчүн жана кичине акыл эсинде бүчүлүштүгү бар балдар үчүн. Ал эми 25-чи балдар бакчабызда болсо көзүндөгү көзү азиз жана көрүүсү начар балдар үчүн эки бала бакчабыз бар. Ал эми номер 12-чи Крупская көмөкчү мектебибиз бар. Ал жерде ошо дауна менен ооруган, акыл эсиндеги көбүрөөк мүчүлүштүгү бар, жана дене түзүлүшүндөгү ошондой бир аз акыл эсинен тайкы балдар окутулат да, ал мектебибиздечи. Анан ал мектепке барганда чындыгында мектепте шарт бар. Бала бакчага караганда мен мектепте шарт бар. Ал жерде балдардын өтө тяжелый, өтө оор абалдагы балдар үчүн 8 баладан ашпайт бир класста. Ал эми жеңилирээк формасындагыларга 12ге чейин балдар. 240 окуучубуз билим алууда азыр. Мен бир суроом бар. Демек, сиз айтканга таяна турган болсок, бизде бүгүн мамлекеттик балдар бакчасында орун аябай көп. Ата-эне кооптонот ал жерге бергенде. Бул биринчиси, экинчиси ал жерде иштеген жардамчысы дагы, тарбиячысы дагы мындай балдар менен иш алып барууга даярдалган эмес. Демек, ушуларга таяна турган болсок, бүгүн биздин мамлекеттик балдар бакчасы даяр эмес экен да, даун синдрому менен иштеген балдар менен. Биринчиси да, аз беребиз. Анан кийин экинчиси, мына Жылзайым айтты, мен биринчиден эле мен баламды жеке менчик балдар бакчасына бердим депчи. А эгерде үй бүлөнүн каржысы балдар бакчасына, жеке менчик балдар бакчасына бербей турган болсо, демек ата-эне өзү менен өзү калат экен да. Мындай да, кээ бир мисалы жок, такыр андай бала жок деп айта албаймын. Эмне дегенде балдар бакчасында бар. Кандайча? Эми мындай деп айтылып атат да, бир жеке өзүнө мындай бирден подход кыла турган бизде шарт жок да, шарт жок. Шарт жок. Ал эми эгерде ошол балага бардык жагынан шарт көрүп, жакшы условия түзүп, ошо балага жакшылап көзөмөл жүргүзүлбөй, көпчүлүктүн ичинде кокустан эми баланын оорусу кармап калып же башка бир нерсе болсо дагы жоопкерчилик. Эми жанагы эме деп айттыңыз да, жок, ого чейин конвенцияны биз жогорку кеңеш ратификациялап берди деп атасыздар да. Ратификациядан эмне өзгөрөт? Ратификациядан өзгөргөнү мурдага караганда, мисалы ал жердеги баланын ар биринин укугуна чейин барды корголгон жазылган да, ар бир орун немеси боюнча. Конвенция кабыл алынганда адатта биз ошол дүйнөлүк коомчулук кабыл алынган милдеттемелерди биз дагы милдеттеме катары моюнга алыш керекпиз. Демек ошол дүйнөлүк практикада кабыл алынгандай подходдор менен иштеш керекпиз. Иштешибиз керек, шарт түзүшүбүз керек. Бул азыр мына эже айткандай, мамлекет тарабынан закондо корголгон, бүт каралган, бирок практика жүзүндө бизде тажрыйба жок. Эч кандай программа иштелип чыккан эмес. Мына инклюзивдүү билим берүү система Кыргызстанда жок. Сиз айткан ратификация кече жакында кабыл алынган, бул еще дагы полностью иштелип чыга элек, бул кол коюлду. Бул кадимки ошол мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын сиз менен бизде конституциясы деп айтсам болот да. Ар бир закону ал жерде мен ошол кече кабыл алганда өзүм дагы аябай кызык болуп, биз ушундай балдарыбыз болгондон кийин бизге бул нерсе баары тийиштүү да. Анан мен карап чыкканда, эгер ошол ратификацияда жазылган, конвенцияда жазылган бүт талаптар аткарылса, биз деле чоң жетишкендиктерге жетебиз. Эмнеге чет мамлекетте ушундай балдар бир эле синдром Дауна эмес, эми өзүңүз билесиз, көп диагноздор аябай көп да. Бирок диагноздордун ичинен эң жеңили синдром Дауна деп айтылат. Себеби дегенде бул балдар окуй алышат, бул балдар коомчулукта өз ордун таап, бир кесиптин ээси боло алат. Кадимки эле коомчулуктун толук укук кандуу мүчөсү боло алат да. Алар башкалардан мындай айырмаланып, мээримге аябай сезгич болушат деп айтышат. Өзүнүн курдаштары менен мамиле түзгөндө кандай болот? Ошо сиз айткандай 200%га мен уже мынтип уверен айта алам. Биздин балдар 30га чыкса дагы, баягы биз жаш балдар ичинде кири жокку, бирөөгө жамандыгы жок. Бул балдар ушул 30га чыккан синдром Дауна менен адамды көрсөңүз дагы, мен азыр баягы ушулга бир мен азыр жамандык кылам, или бул мени монтип карап койду, мен азыр өчүмдү аламын деген түшүнүк буларда жок да. Булар үчүн бүт адам, сиз мен баарыбыз жакшы адамбыз, баарыбыз мээримдүү адамбыз, баарыбыздын колубуздан жакшылык келет. Булардын түшүнүгүндө жаман деген нерсе жок да. Ошон үчүн булар ар дайым күлүп жүрүшөт. Анан сиздин сурооңуз өтө булар аябай общительный келет. Мен өзүмдүн балам мындай кайсыл жерге алып барбайын, биринчи көргөн адамы менен
тез тил табышып кетет, жакшы сүйлөй албаса дагы баягынтип колдору менен, жесттери менен тез ойноп, тез аралашып кетет да. Анан булардын коомчулукка аралаштырганын дагы чоң таасири биздин балдар мындай көп нерсени кайталап үйрөнүшөт да. Булардын ошол жагы бар да. Ошон үчүн буларды канчалык баягы кадимки чөйрөгө, кадимки балдарга өзүнөн жакшыраак сүйлөгөн, жакшыраак ойногон балдарга кошсо, булар ошолорду көрүп алдыга кетет. Анан албетте мүмкүнчүлүгү чектелген эми башкача баягы ден соолугу жагынан же болбосо ошол акыл жагынан кичине арткараак балдарга кошсо, булар ошол темпте кетишет да. Ошон үчүн болушунча аракет кылыш керек бул балдарды кадимки коомчулукка, көпчүлүккө, кадимки балдарга кошконгочу. Ошон үчүн биздин биринчи талабыбыз биздин балдар ушул кадимки садиктерге барсын деп. Мына сиз азыр ошо билим берүү жак тармакта иштейт экенсиз, тилекке каршы закон бузуулар дагы болот. Ошол сиз айткандай көпчүлүк үй бүлөнүн каражаты жок. Ошол мамлекеттик бала бакчага болсо дагы алып барайын деп алып барган учурлар болгон. Тилекке каршы алышпайт экен. Биринде биз карай албайбыз десе, экинчисине ата-энелер каршы чыгып атышат. Же болбосо балаңыз мындай кылып атат деп, бизде ошондой учурлар болгон да. Анан эми мунун баарын законго салып, неме кылса болот. Эми өзүңүз билесиз, көпчүлүк ата-эне баягы и так баласына стрессте жүрөт, депрессияда жүрөт. Еще андан сырткы проблеманы калашпайт. Система менен күрөшкөнгө анын күчү деле жетпей калат да. Бирок мен кошулбайм да. Азыр мен бир нерсе айтайын, анан кийин ошо кошумча айтасыз. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын, ана статистикада айтып атышат, изилдөө болгон экен. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын 6-осунун 1-өзү гана мектепке барат экен да Кыргызстандачы. Мындай болгон. Мындан 2 жыл мурун бизде бир проект келди МСЭКтенчи. Ал менен биргеликте силер чакырдыбы, чакырбадыбы, атайын анализ жүргүзүлдү. 55 баланы такыр окууга жөндөмү жок депчи, эми Дауна синдрому бар, ал жерде тяжелый формалары бар, бүт баары менен чакырылган да. Анан бул Бишкекте анализ жүргүзүлдү, Токмок шаарында, анан бизге дагы жүргүзүлдү. Ошондо мен ар бир келген баягы келет, ата-эне алып келди, балдарын көрөбүз, эмнеге билим берип отурат ал жерде, медицина бардыгыбыз отурабыз. Анан анализ жүргүзүп чыкканыбызда ошо 55 баланы алган экен. Бул проект боюнча келишкен. Ошонун ичинен 27 бала мектепте окугандыгы, ошо окуй албайт дегендер окуп аткандыгын далилдеп чыктык. Биз келгендердин улам сурап, анализдеп мектептен изчат эттик. 9 бала бакчада жүргөндүгүн көрдүк да. Мен ошондой чындыгында ыраазы эле болдум да. Бизде мисалы сиздин айтып аткан сөзүңүзгө мен мына жооп айта алам да. Себеби ошол балдар жүргөндө алар өздөрү көрүп, жолугушуп, сүйлөшүп, ыраазы болуп кетишти да. Бизде бар бир Ош шаарында ыймандуулук менен мамиле бар деп айта алам. Ошо 9 бала жүргөнүнө бала бакчада ыраазы болдук. 27 балабыз. Ошондо калганы бардыгын учетуна алып алгам. Мен өзүмөчү эгерде балдар бакчасына барганыңызда кыйынчылык туулса же башка болсо байланышыңыз депчи, мен калган мектеп жашына жетелек балдар болчу. Ошо 55тин. Инклюзивдик билим берүү деген сөз көп айтылат да биздин коомчулукта. Бир-эки долбоорлор дагы болуп жүргөндүгүн билем. Мен тереңинен билбейм. Мен инклюзивдик долбоор дегенде демек баарына бирдей шарттар түзүлүп, ошол мүмкүнчүлүгү чектелген, анын ичинде Даун синдрому менен төрөлгөн балдар дагы бирдей мектепте, бирдей шартта окушу керек. Алар менен жасай турган мамилени мамлекеттик кызматкер, педагог, психолог бардыгы билиш керек туурабы? Ушундай комплекстүү саясат болуш керек инклюзивдик дегенде. Мына 18-жылдын 16 ноябрында дагы ушундай бир долбоор билим берүү министрлиги менен чогуу мындай презентацияланып да. Бул катардагы эле фрагментардык долбоорлордун бирүүбү же бир концептуалдуу чоң долбоорбу? Бул мындай да, негизинен инклюзивдик билим берүү боюнча эле дайым эле келатат. Бул такыр эле болбой, окуй албайт, баса албайт дегенге чейинки балдарды биз мектепке алганбыз. Үйдө окутуу деген бар. Мисалы биздин шаарда азыр 109дан 111ге чейинки санда мындай бир аз кээде өзгөрүп кетет. Ошол балдарыбыз үйдө окутулуп атат. Аларга ошо шарт болуп, мектептерге өзүнө жакынкы жерде мектептен мугалимдер бөлүнгөн, акысыз окутулат. Аларга өзүнүн жөндөмүнө карап расписаниясы бар, өзүнүн положениясы бар, ошол боюнча окутулат. Ал эми мектепке бара ала турган, кичине болсо дагы бул жерге отуруш керек саатында. Анан биз дагы бир шарт түзөбүз, болушунча мыйзам бузуу болот деп деле эсептебей эле ошо үйдө окутулган балдардын ата-энелеринин каалоосу боюнча мектепке алып келип
күн ысыктардачы баягы бала отура алат дегенде 2 саат 3 саат отурам десе отургузабыз. Ошондой балдарыбыз бар. Анан алар балдар дагы бирок баса албаганы же башка болгону менен акыл эс жайында балдар бар. Алар конкурстарга да катыштырышка кичине кызыктырып, анан соцпедагогторду ошо үйдө окутулган балдарга жиберебиз. Мен соцпедагог менен да иштейм да. Барып ошо балдарга баягы мастер-класс өткөр, дисктерди апарып беришет. Майрам эмес жөн эле күндөрү деле кабар алгыла депчи, ошо балдарды кичине болсо да коомго жашоого болгон кызыгуусу артсын депчи. Ошондой бизде иштер бар. Бизде инклюзия деген бул эже айтып атат, азыр бизде инклюзия Кыргызстанга келе элек биринчиденчи. Инклюзия бул эмне? Бул мисалы үчүн мен азыр балам 5те, эртең 7ге чыкканда 1-класска барат. Мен кадимки мектепке 12-чи мектеп бул жардам мектеп, ал жакта обычный диагноздагы балдар. Ар түрдүү диагноздагы балдар. Менин аракетим, менин каалоом азыр баламды кадимки мектепке берүү, кадимки балдар окуган мектепке. Мен берем, Кудайым буйрса аракет кылсак, биз ошол мектепке беребиз. Эми азыр частный мектептер көп. Эгер мүмкүнчүлүк болсо мен ошол жака берем, болбосо мамлекеттикке. Бирок берген чакта ошол кадимки балдар өздөштүрүп кеткен программа бул биздин балдарга оорураак. Биздин балдар өздөштүрүп кете албайт. Инклюзия биздин билим берүү системасына киргенде ошол балдар кадимки балдар менен окулат, бирок бул балдарга атайын жеңилдештирилген формадагы программа түзүлөт. Анан ал жерде ошол мектептин бүт иштеген сотрудниктери баягы квалификациядан өтөт. Ошол инклюзия боюнча түшүнүк билим алат. Биякта ата-энелер менен иштешет, кадимки балдар менен иштешет. Бул жерде бүт коомчулук менен комплексно иш жүргүзүлөт дагы, ошондон инклюзия кетет да. Анан азыр баягы эже айтты, садик боюнча эже бул жерде бир эле сиздердин эмес, бул жерде ата-энелердин дагы күнөөсү бар. Себеби дегенде азыр шаарда 12-чи мектеп бул уже мектеп. Мектепке чейинки бала 1-класска 7 жаштан барса, мектепке чейинки учур бар, даярдоо. Ал үчүн бала бакчага барыш керек, же болбосо мектепке чейинки программаны өздөштүрүш керек. 1-класстын программасын өздөштүрүп кетиш үчүн. Бизде мына тилекке каршы баягы ата-энелер ушул медицина тарабынан эми мындай даун синдрому жөнүндө туура эмес түшүнүгү болуп, сиз айткандай бала менен ата-эне өзү менен өзү болуп, көпчүлүк учурда ошол бала бакчага дагы барбай, бала маалыматсыз болуп, бала 7 жашка келгенде бизге мына фонд кошундай балдар келди да. Бала 7 жашка чейин эч жакка барган эмес. Бала кадимки жанагы эми мындай каттуу айтканда клеткадагы жаныбар сыяктуу да. Коомчулук менен өзүн бул баланы азыр 7 жашта бул баланы мектепке бериш керек. Бул бала мектеп эмес, даже бала бакчага барбаган бала да. Бул ушул жагы бизде аябай мындай аксап кетип атат да. Знайм, убактыбыз силерге каршы түгөнүп баратат. Бүгүн тез арада жасала турган, сиздер мамлекет тарабынан, коомчулук тарабынан күткөн 1-2 кадамды айта аласызбы? Ушулар болсо минимум. Сиз айткан инклюзиянын толук кандуу ишке ашышы албетте тез арада кыйын дейт. Минимум деген 1-2 нерсени айта аласызбы? Эмнелер кабыл алынышы керек? Минимум бул жерде даун синдром жөнүндө биринчи туура маалымат, болушунча туура маалыматты берүү. Бул деген ата-эне төрөлгөндөн баштап үй бүлө менен, бир эле эне менен үй бүлө менен иш алып баруу. Ата-эне качан гана өзү туура маалыматка ээ болгондо башка бирөөгө да туура маалымат бере алат и баласына туура мамиле жасап, баланы туура тарбиялай алат да. Менин балам эмнеге кадимки балдар сыяктуу 2 жашта садикке мен бала бакчага бере алдым, бала бакча алды да. Себеби дегенде мен 2 жашка чейин баланы даярдадым да. Тилекке каршы бизде 2 жашка чейин ата-эне депрессияда болот, баласы каралбай калып кетет да. Ошон үчүн биринчи бул кыла турган иш ошол төрөт үйлөрүнөн башталган да. Биздин балдар эми төрөлгөндөн кийин билинип атпайбы? Биринчи энени туура маалымат берип, анан психологиялык, моралдык жардамды өтө чоң көрсөтүү да. Канчалык эне өзүнө келип, канчалык деңгээлде бала менен бала бакчага барбаса дагы баланы үйдө канчалык жакшы даярдаса, бала жакшы чоңоет да. Ошол анан экинчи ушул билим берүү жагын аябай мындай көбүрөөк басым жашаш керек. Биз ошого биздин фонддагы кичине болсо дагы ата-энелер өзүбүз мындай жөн отурбай эле өзүбүздүн салымыбызды кошойлу деп азыр аябай ушул бир здание издеп атабыз. Ушул зданиябыз болсо биз ушул мектепке чейинки балдарды ошол центрибизде даярдай турган борбор бүт жерде бүт адистер бар. Демек буну силер өзүңөрдүн демилгеңер, анан мен оюмча ошол эл аралык уюмдардын жардамы менен ишке ашырып атасыңар. Буга чейинкисин
Bundan келе атабыз, мамлекет тарабынан жардам болсо, уже закондуу түрдө кетсе, чоң пока ишке ашы элек азырчы тилекке каршы. Кандай жардам бере алат? Айтып коеюн, ошол тьютерс деп айтылып атат. Тьютерство бар. Мисалы биздин мектептерге келип атат. Жалпы мектепке бере аласыз, кыжалат болбой эле койсоңуз болот. Тьютерди кошуп киргизип атабыз. Ал жерде олтуруп Кошо жүрөт, бала менен кошо жүрөт. Карайт баланы. Ал тьютерствону ким каржылап, ким ишке салып атат? Ата-эне өзү да каржылайт. Азыр бизде проект бар. Проект каржылап атат. Мектептерибизде бар. Ошондой балдар менен окутууга жалпы биздин балдар катыша алат. Ооба, жалпы эми азыр пока бүтө элек да, жалпы билим берүүчү мектепте окуп атат. Мисалы 14-чү, 18-чи мектептерде балдарыбыз бар. Мына мен айтып атканым, ошол 16 ноябрда министрдин катышуусунда презентация болуптур. ЮНЕСКО менен ЮНИСЕФтин долбоору экен. Жалал Абад, Баткен, Ош облустарында ишке ашырылат деп айтып атат. Ошон үчүн бул маалымат көбүрөөк алышыңыздарды сиздерге айтмакчымын. Дагы нерсе бар, биздин ошону башташ үчүн өткөн жылы 2 жолу семинар өткөрүлдү башталгыч класс мугалимдерине. Инклюзив боюнчачы, алардын сабаттуулугун жоюп, эмне айтканда, аларга туура маалымат жеткириш керек. Азыр инклюзивди көбүрөөк көңүл бурулуп аткан үчүн алар дагы ишке ашыра беришибиз керек деп ойлойм. Рахмат чоң. Мен сиздерге дагы бир ирет ыраазычылык билдирем. Ишиңиздерге ийгилик, сиздерге чыдам, кайлык каалагым келет. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетсем, бизде бүгүн конокто Жолдошова Салтанат Кадыровна болду. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын адиси, ошондой эле Туратбекова Жылдыз Айым, Сантерра Юг Даун синдрому бар балдардын ата-энелери түзгөн коомдук кайрымдуулук фондунун өкүлү. Ошону менен биздин көрсөтүүбүз аягына чыгат. Бизди ар жуманын 2 жана 6 күндөрү Ынтымак телеканалынан көрүңүздөр. Сиздер менен мен Расул Абазбеков болдум. Чарпа элек биз маалыматты жеткиребиз.